Апамдын аруу тилек, ой максатын айтайын. Жашоомдон тапкан бактым үч чүрпө мыймандуу болсо экен деп тилеген. Басса дагы, жатса дагы бейиштин багында жүргөндүгүн билбептир Сүйүмбек балапаның. Ыйманыңыз бардыгынан бийик тура, мен эле эмес, Теңирим да сүйгөн тура. Тең көрбөй Теңирим алып кетти, тагдырымдан жазмыш ушул тура. Каранын карегимден алган менен жүрөктө тарбиясы калган тура. 1991-жыл, апам менен атакем үйлөнгөн жыл. Чоң атамдын үйүнө келин келди, келин менен кут да келди, ырыс келди. Аткарылды чоң апамдын тилегени, ушул эле атакемдин издегени. Адатындай очор бачар турмуш болду, өйдөсүндө өбөк болду, жөлөк болду. Мен жак, сен жак деп бөлүнбөгөн, жарты нанды тең бөлгөн түгөй болду. Мен көргөн түгөйлөрдүн арасынан апам менен атакем үлгү болду. Эми минтип табылгыс түгөй болду, колго кармап эстелер сүрөт болду. Коомдогу көр турмуштан алыс болуп, көргөнүм көр түбүндө түнөк болду. Эми кийгизер кезде жашылды, агызды көздөн жашымды. Эстесем, канжар сайылат, сактай албай калган күнүм жарыкты.